Аналитикалық репортаждар, ар түрдүү пикирлер, кызыктуу окуялар жана сүрөтчүлөрдүн көз карашы. Объективдүү жана так маалымат. Көңүл борборунда программасында. Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тартуулайбыз. Саламатсызбы? Обадо мен Мэрим Асаналы. Уна жолдорун оңдоо жана куруу, электр зымдарын туташтыруучу мамычаларды онутуу жана таза суу түтүктөрүн куруу, ошондой эле дары-дармектерди жана ооруканаларга керектүү жабдууларды, мындан сырткары мамлекеттик мекемелер үчүн керектүү канцелярдык буюм-тайымдарды сатып алуу. Республикалык бюджеттин 20% жакыны жогорудай ар түрдүү мамлекеттик сатып алууларга жумшалат. Адистердин айтымында, мына ушундай иш чараларга өлкө казынасынан ири суммадагы акча жумшалат жана коррупциянын деңгээли жогору. Ага мисал катары соңку мезгилде өлкөдөгү транспорт жана коммуникация министрлигиндеги тендердин тегерегинде орун алган ызычууну жана анын айынан өкмөт башчынын кызматынан кеткендиги мисал катары айтууга болот. Последние события по тендерам. Соңку ызычуу менен коштолгон тендер транспорт жана коммуникация министрлиги тарабынан жүргүзүлгөн. Мындай мамлекеттик сатып алуулар кандай жана кайсыл ыкмалар менен ишке ашырылат? Эмне үчүн жоопкерчиликтүү мамлекеттик орган бул тендерге жетишээлик көзөмөл жүргүзүп алган жок. Ал үчүн көзөмөлдөө механизмине дыккаттык менен көз жүгүртүү зарыл. Дейт экология жана техникалык коопсуздук боюнча мамлекеттик инспекциянын коомдук кеңешинин жооптуу катчысы Таалай Алыбаев. Мамлекеттик сатып алуулардагы коррупциялык аракеттерди жоюу максатында өкмөт тарабынан реформа жүргүзүлүүдө. Ал үчүн өткөн жылы мамлекеттик сатып алуулар тууралуу мыйзам эл аралык талаптарга ылайык өзгөртүлүп, сатып алуулардын бирдиктүү электрондук системасы киргизилген. Эң башкысы мамлекеттик каражатты үнөмдүү натыйжалуу пайдалануу, аны колдонууда ачыктыкты камсыз кылып, коомчулуктун тендерлердин өткөрүлүшүн башынан аягына чейин көзөмөлдөп туруусуна мүмкүнчүлүк түзүп берүү зарыл. Мыйзам боюнча тиешелүү министрлик сатып алууга байланыштуу бардык документтерди биринчи этаптан соңку 9-чу этапка чейин коомчулукка ачык жарыялап турууга милдеттүү. Мамлекеттик сатып алууларга жогорудагыдай электрондук порталдын ачылышы менен ар кандай тендерлердин өткөрүлүшүн интернет аркылуу ачык айкын көрүп турууга болот. Муну абдан эле чоң жетиш кендиктеп атоого болот. Буга чейин мамлекеттик сатып алууларда эмне болуп жаткандыгын таптакыр эле билүүгө мүмкүн эмес эле. Азыр болсо электрондук сайтка канча жарыя чыкты, канча суммага кандай сатып алуулар орун алды, баарын көрүп турууга болот. Бардык зарыл болгон маалыматтар бар. Анын баарын электрондук порталдан алууга болот. Дейт коррупцияга каршы биригмесинин башчысы Нурипа Муканова. Тилекке каршы бүгүнкү күнү бардык эле мамлекеттик мекемелер мындай эрежелерди бардык убакта эле сакташ башпайт. Мониторинг учурунда айрым бир мамлекеттик мекемелер мыйзамды одоно бузуу менен түздөн түз келишимдерди түзүп, мамлекеттик сатып алууларды аткарышкан учурлар аныкталды. Управление государственным имуществом, особое мнение мониторщика. Мамлекеттик мүлктү башкаруу башкармалыгы 7 миллион сомдук тендерди электрондук порталга жарыялап, ошондой эле 7 миллион сомдук сатып алууну электрондук порталга жарыялаган эмес. 2015 жылдын апрелинде күчүнө кирген мыйзамга ылайык, бардык мамлекеттик сатып алуулар электрондук порталга жарыяланышы зарыл. Эгерде порталга жарыяланбаса, ал мыйзамды одоно бузгандык болуп саналат. Экономика министрлигиндеги бардык сатып алуулардын 30% түздөн түз келишим түзүү аркылуу ишке ашырылган гына күйө болдук. Сатып алуунун мындай ыкмасы ачыктыкты камсыз кылбайт. Ошентип мамлекеттик сатып алууларды ишке ашырууда бир катар мыйзам бузууларга жол берилет. Мамлекеттик мекемелер түздөн түз келишим түзүү аркылуу сатып алуу жолуна ар кандай ыкмалар менен катышат. Мындай учурда мыйзамдын эрежелери одоно бузулат. Здесь тоже закон очень сильно нарушается. Дейт Мурипа Муканова. Жакында эле жоюлган эмгек жана миграция министрлигинде мамлекеттик сатып алуулардын эрежелери одоно бузулган. Ал тургай аталган министрлик мамлекеттик сатып алуу порталында таптакыр эле катталган эмес. Когда мы начали работу, там речь шла о гуманитарной. Качан биз өз ишибизде ооганда кыргыздарга гуманитардык жардам берүү аракетине мониторинг жүргүзүү менен баштадык. Мындай иш-чарага баш аягы 10 миллион сомдук чыгым жумшалган. Бизди айран таң калтырганы, мындай сатып алууну ишке ашырууда аталган министрликтин жада калса электрондук сатып алуу порталына таптакыр катталбаган болду. Алгач биз таптакыр мындай болушу мүмкүн эмес, бул биздин күнөөбүз болушу мүмкүн деп ойлодук. Соңунда
чындап эле эмгек жана миграция министрлиги сатып алуулардын электрондук порталына таптакыр эле катталбагандыгына күбө болдук. Алар мамлекеттик сатып алууларды эски ыкмалар менен өткөрүшкөн. Бир бөлмөгө 6 адам чогулуп эле өз ара сүйлөшүп чечип коюшкан. Ошентип жыйынтыгында аталган министрлик бардык эле сатып алууларды мыйзамды бузуу жолдору менен өткөргөндүгү аныкталды. Дейт миграция кызматынын алдындагы коомдук кеңешинин төрайымы Чолпон Койчуманова. Мыйзамга ылайык ар бир министрликте мамлекеттик сатып алууларга жоопкерчиликтүү атайын даярдыктан өткөн адистердин турган өзүнчө бөлүм иш алып баруусу зарыл. Аталган бөлүмдүн кызматкерлерин мекемедеги бардык сатып алууларды мыйзам чегинде уюштурууга жоопкерчилиги каралган. Тилекке каршы көптөгөн министрликтер мыйзамдын мындай беренесин таптакыр эле эске алышпайт. Мыйзам боюнча ар бир мамлекеттик органда сатып алуу бөлүмү болушу керек. Бирок бүгүнкү күнгө чейин мамлекеттик экотехник инспекциясы кызматында мындай бөлүм ачыла элек. Мурда сатып алууларды бул багытта атайын тастыкталган билими бар эки адис ишке ашырып келсе, учурда алардын бирөөсү гана иштейт. Негизи көйгөй бул багыттагы адистерге мамлекет тарабынан мыктылап билим берилбегендигинде. Деп белгиледи экология жана техникалык коопсуздук боюнча мамлекеттик инспекциянын коомдук кеңешинин жоопчу катчысы Талай Алыбаев. Сатылып алынып жаткан товарлардын баасын анализдөөдө көйгөйлөр бар. Пландоо этабында көрсөтүлгөн баалар менен мамлекеттик сатып алууларды ишке ашыргандан кийин баалардын ортосундагы айырмачылыктар орун алышат. Биз ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген адамдардын санитардык курорттук дарыланууга болгон путевкаларына мониторинг жүргүзгөнүбүздө суралган сумма 4 миллион болсо, келишимде болсо 5 миллионго чыккан. Ушундай учурлар бизди тынчсыздандырды. Биздин кеңештин өкүлдөрү бул кемчиликтерди тастыктоо кат-катары министрдин жеке өзүнө жөнөтүшкөн жана мыйзамга ылайык 2 жума күтүшкөн. 15 күндө биз эч кандай жооп алган жокпуз. Биз баарын тактап жатсак да катка эч кандай көңүл бурулган жок жана азыркы учурга чейин жообун ала алган жокпуз. Дейт социалдык өнүктүрүү министрлигинин коомдук кеңешинин мүчөсү Айгүл Арзиева. Учурда порталдын өзүндө да бир катар кемчиликтери бар. Сайт колдонууга ыңгайсыз, ошондой эле мамлекеттик сатып алууларга мониторинг жүргүзүү үчүн толук маалыматты камтыбайт. Учурда порталдын толук иштелип бүтө электигин жана ал модернизациялоого муктаж экендигин мамлекеттик сатып алуу департаментинин директору Улан Данакеев да моюнга алды. Ошону менен ал ушул жылдын аягына чейин бардык кемчиликтерди жоюп тургандыгын ишендирип кетти. Биз өкмөт тарабынан катуу сынга кабылып жатабыз. Тигил же бул учурларда бизде порталды ар тараптуу иштеп чыгууга аракеттер болбой жатат деп жемелегендер да бар. Сындоо бул жакшы нерсе, иш бар жерде сын болот. Электрондук сатып алуулар порталы Азия өнүктүрүү банкынын бир долбоору катары бүткөрүлдү. Учурда 1 апрелден тарта мамлекеттик портал катары мамлекеттик бюджеттик негизинде иштей баштады. Мындан ары аны модернизациялоо финансы министрлигинин алдындагы инновосистема деп аталган мамлекеттик мекемеге таандык. Ал мекеме электрондук сатып алуу порталынын иштеткенден сырткары аны модернизациялайт. Мамлекеттик департамент бул порталдын ишин оңдоп турабыз. Техникалык тапшырмалар боюнча отчеттордун 120 түрүн көрүп турушубуз керек. Эгер биз суу сатылып алганын көргүбүз келсе, анда биз суу жана башкалар боюнча толук маалымат алууга мүмкүн. Бул процесстер болуп жатат. Бул процесс эмгекти жана убакытты талап кылат. Бул иштер жүргүзүлүп жатат жана ушул жылдын аягына чейин сиздер айткан отчеттук көрсөткүчтөрдү алууга жетишебиз деген үмүт бар. Отметилон, деди Улан Данакеев. Адистер кандай гана жаңылыктарды киргизбейли, бул көйгөй жооптуу кызматта иштегендер өз кызыкчылыгын эмес, эл кызыкчылыгын ойлой баштаганда гана чечиле тургандыгын белгилешет. Бюджеттик каражаттарды эффективдүү бөлүштүрүү мамлекеттик сатып алуулардын канчалык ачык өткөрүлүшүнө жараша болот. Ал эми бюджетти үнөмдөө бул эмгек майыналардын пенсия жана жөлөк пулдарга кошумча жогорулатуу дегенди билдирет. Материалды атайын айда бул пиар үчүн Айтунук Нурдинова даярдаган. Силер Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тыңдадыңыз. Бардык радио материалдарды IWPR чекитнет жана Кабар чекит Азия сайттарында окуп жана уга аласыңар. Чыгарылышты мен Мэрим Асаналы алып бардым. Аман болуңуздар.